Соттолууга кылына элек. Булар кыргыздын чыккынчылары, душмандары. Атамбаев камалсын. Мен эмне кыламын? Сапар Исаков камалсын. Эмне кылып атасыңар? Атамбаев камалсын. Атамбаев камалсын. Элдин, эй, элдин, элдин. Атамбаев, Сапар Исаков камалсын. Атамбаев камалсын. Алар душмандар! Алар элдин акысын жегендер! Алар миллиарддаган долларды жеп койду! Неге айтпайсыңар? Эй, неге айтпайсыңар? Элге бүтүндүк керек! Элге бийлик керек эмес! Бизге чындык керек! Эй, туугандар! Эй, туугандар, мынаны Атамбаев камалсынбы? Камалсын! Атамбаев камалсынбы? Асылбек камалсын! Камалсын! Асылбек камалсын! Алар мыйзамсыз, мыйзамсыз чыгып тургандар! Эй, Асылбек камалсын! Атамбаев! Ар кимдин ою өзү үчүн маанилүү, угалы. Угалы. Урматтуу Азаттыктын көрөрманы, бул жерде биз Ош шаарынын борбордук аянтынан түз алып берүүнү улантып жатабыз. Бул жерде ошол эртең менен президент Сооронбай Жээнбековдун тарапташтары чогулган болчу, бирок азыр көбүрөөк Бизге тынччылык керек, тынччылык, бөлүнбөйлү. Бишкектеги президенттик аппаратты жана өкмөт үйүн, Жогорку Кеңештин администрациясын басып алган топту жактагандар, кошумча ошол парламенттик шайлоо акыйкатсыз өттү, калыс өткөн жок деп айткан топтор басымдуулук кылып жатат мына трибунадан. Албетте, ошол себептүү алгачкы топтогон кишилер бул жерде микрофонду алып салышкан, ошол себептен азыр каршы пикирлер айтылып жатат. Урматтуу кыргыз элим, Азаттык, келиң, Азаттык, Азаттык, кел. Урматтуу кыргыз элим, мына түндө баардыгын көрдүңөр, баардыгы болду. Эламан. Эламанда сөз, Эламанды угалы. Туугандар, мен мына азыр группаны ушул жерде отуруп ачсам, Жээнбековдун тарапташтары митингге чыкты Ошто деп жазыптыр. Андай эмес, андай эмес, андай эмес, андай эмес. Биз Жээнбековдун тарапташтары эмеспиз. Биз элбиз. Жээнбековдун тарапташтары эмеспиз. Жээнбековду колдогон жокпуз. Өзүбүз көкүрөгүбүз күйүп келдик. Бул жалган. Мына Азаттык сиздердикиге көрдүңүзбү? Азыр сиз өзүңүздөр чыгардыңыздар мына Азаттык. Урматтуу туугандар, Жээнбековдун жокпуз. Бийликти да коон көрүп атасыңар. Жолунда калып кандай болуп атат? Эмне болуп атат? Ноокаттан келген эжен угалы. Биз Улан элеменде. туура эмес өттү. Мен көзүм менен күбөмүн. Жээнбеков кетсин. Мырзахматов кетсин. Абдан жаным күйүп, ыйлап атам мен. Мырзахматов келсин. Эле салынсын. Садыр президент болсун. Колдогула. Садыр Жапаров президент болсун! Садыр Жапаров! Журналисттер, маалыматты туура чагылдыргыла, туура чыгаргыла, айланайындар. Азыр Азаттыктыкы эми туура чыгарып бериңиздер. Уккула сөздү. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, Бул жерде көрөрмандарда балким түшүнбөстүк болушу мүмкүн. Эртең менен ошол 300-400дөй адам чогулган. Ал жерде биз Жээнбековдун тарапташтары деп белгилегенибиздин мааниси бар, анткени чогулгандарды трибунада Биримдик партиясынын талапкери Бекмырза Эргешев алып барып жаткан. Ал азыркы Жээнбековдун бийлиги легитимдүү, мыйзамдуу экенин белгилеген. Түш саат 10:30дарга чукулдап, бул жерде түрдүү пикирдеги адамдар чогула баштады. Азыр көбүнчө ошол президент Сооронбай Жээнбековго каршы топтун пикирлери мындай артыкчылык кылып, басымдуулук кыла баштады. Урматтуу туугандар, дагы бир эскертүү. Бул жерде эч ким провокация калтырбасын. Сураныч. Ош биздики, Ош элдики, Ош ашматтики, ташматтики, Кыргызстан биздики, мамлекет бизге керек. Башка мамлекетке шарманда болбойлу. Кийинки сөз Калыбек акеде. Биз партияны колдобойбуз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Биз мына эки революцияны башыбыздан өткөрүп, чындыкка жете албадык. Туура айтып атат. Силер уксаңар болду.